Саламатсыздарбы, кыргыз оймого кирген кыздар, келиндер, баарыңар ушул кыргыз оймого кириңиздер. Бул чындыгында алданып калбай турган, алданбаган, негизи алданбайт экенсиң. Мына биз баарыбыз бир группага кошулуп, ушул подушкаларды алып атабыз. Кудай буюрса, жаңы эле бул жерге, Бишкекке филиалы ачылыптыр, 4 эле күн болду. Биздин да өзүбүз кошулганыбызга 4 эле күн болду. Кудай буюрса, жакшы, ушул кыргыз оймонун идеяны, ушул идеяны ойлоп чыккан кыргыз оймодогу Наргиза, силерге чоң рахмат. Бизге окшогондор ушинтип алып жүрө берели, силердин ишиңерге ийгилик. Азыр мен ушул өзүмдүн артыман улаган кишилерге өзүмдүн подаркасын берип коелу. Менин артымда Ботошова Шарапат эже. Келиңиз, мына белегиңиз кут болсун. Бул белек сизге. Бул чын эле экен, көрдүңүздөрбү, аябай тигилиштери да сонун. Жактыбы, эжеке, сизге? Жакты. Сиздин оюңуз кандай болду? Ооба, жакшы. Кудай буйруса, жер төшөктөргө жетейин деп турам. Кудай буюрса, баарыбыз 12 000ге жеттиңиз, 100 000ге жеттиңиз. Андан кийинки эжекебиз Кыштабаева Нургүл эжеке, мына сиздин да белектериңизди, мына белектериңизди алыңыз. Сизге да ушу Рахмат. Кошулуңуздар, ийгилик. Бул деген чындык экен. Биздин Элнура деген кызыбыз келбей калды. Элнура деген сиңдим бар болчу. Эртең буюрса, муну дагы эметебиз. Элнура да моундай жер подушкаларга ээ болду. Кудай буюрса, жер төшөктөргө жетели баарыбыз чогуу биргеликте иштеп. Бул жака туруңуздар, белегиңиздерди алып, бул жакта турсаңыздар болот. Кудай буюрса, менин артымдагы ушул эжелерге, менин коллективиме чоң рахмат. Андан кийин бул дагы бир кызыбыздын подаркасы. Кел, Дарья, бул сени дагы куттуктайм, мына. Рахмат. Мындан кийин жакшы Сонун жакшы экен, аябай сонун иштеп. экен. Мына, көрдүңүздөрбү, алыңыздар. Сизге да рахмат. Рахмат. Биз мен эми ушулардын төшөктөрүн алганга аракет кылабыз. Кудай буюрса. буюрса, ошентип жетели. Анан ушул идеяны тапкан ушул кыргыз оймого чоң рахмат, мени колдогон коллективиме чоң рахмат, артымда жүргөн досторума, классташтарыма, эже сиңдилериме, негизи мени бул жерге кошкон бир тууган эжекеме чоң рахмат айтам. Ошонун аркасынан мына ушундай белектерге ээ болдук. Рахмат сиздерге көңүл бурганыңыздар үчүн. Терең урматым менен мен, Бактыгүл Каримова. Рахмат сизге да, рахмат.